Bunu algan, мындай алганда мынау ишиңердин бүт бардыгы жөн эле саботаж. 10 жылдап, 15 жылдап отуруп келген айыл өкмөттөрдүн бүт бардыгынын тагдырын билебиз. Бүгүнкү күнгө чейин жер кантип сатылып келген. Бир сантыраган шипан экен. Кийин эле пешенем болуп келип калсам эле ошо мектеп болуп калыптыр. Келишимдерди бузат. Жанагы силер бери жака айдап аткан жерлерде мына келишим мына жерде турат. Бул келишим эмес, жөн эле даратхана. Енді 300 қанша? 341 кетіп отырсың ба? Мына меялы, мына. Саламатсыздар, урматтуу интернет колдонуучулар, биздин көрүүчүлөр бүгүн Сары Колот айыл өкмөтү, Ош облусунун Кара Суу районуна караштуу Сары Колот айыл өкмөтүнүн тургундары айдоо жерлер, жайыт жана кайракы жерлер боюнча арызданышкан. Аталган жерлер саналуу адамдарга гектарлап берилип кетти. Карапайым элге жоктоп ошол маселе боюнча Президент Ош облусунун өкүлүнүн биринчи орун басары Данияр Жаныкулов текшерүү иштерин жүргүзүүдө. 532 гектар экен да, 70. Жайкерді көрдіңіз мü ondan da? Жайқа мүмкін мәселе. Мына 532 73 болот. 532 гектар. Почти 533 мына каттардан өткөн контрол менен турат. Канчасы айдоо, канчасы жайыт жер? Айлып отур. Канчасы айдоо, канчасы жайыт? Жайыт. А бирок кайрактуу иштетип жатат да. Азыр 367 гектарга договор кайрактуу. Өзсөм деле 265 гектар. Rayonun jayitga ketib turasiz. Bu jayitinde emez. Bu значит баланста жайыт эле болуп турат. Туурабы? Бардык жер. Фактически кайрагы болуп турат. Айда элге арендага берип койгон, эми жайыт арендага берилбейт экен. жакынкы жайыт жок Сары Колотто. Жок, жанагы силер айтып аткан берки айлыктар айтып аткан. Бир эле киши иштетет, башка деп аткандар кайсы жерде айтып атасыз? Мына ошо картаны берейин. Договорун десе, сизге мынандай берейин. активтерди жаап турайын. Адамга тизме бол. Мына жайыт менен эме жаңыбайка карамаңыз эле. Мынандайына кармайлы. Мынандай туруштап турабыз. Мынау контурлар менен бөлгүлөнгөн мына агарган жерлер, бүт айдоо жерлер. Кайра бөлүшүп кондун жерлери, айдалган жерлер. 211 гектар чыгат. 211. Анан мына көбүрөөк менен боелгондор айдоого жарабайт. Мына жамбашка окшогон жерлер жайытка калтырылып. Ушунун баардыгы ушул 500 канча гектар болду? 532. Ушунун 211 гектары айдоо. Айдоо. Биз арендага беребиз, СУПСтин жери. А кимге бересиз? Onu arrendatorlarga Сары Колот айыл өкмөтүнүн тургундарына. Bu yerде bir эле адам эмес, bu yerде ana список 60 aka. Ana список боюнча неме договорлору менен арендага берилген. Мында болсо керек. Азыр bir адам бар мына делода турат. Андан кийин bir адамга берилип, bir эки адамга берилип калды дегенин сөзү мындай чыккан акча. Бул жерлерди эч ким иштете албай калган. Жол көрдүңүз. Сары Колоттон 30-35-40 километр алыстыкта турат айыл өкмөт. Bu yerге эч ким кызыкпай калган. 5-6 жыл арендага берилген ушул миялыктарга мына акжар неме деп коет. Орто мачит деп коет. Не? Ошолордун тургундарына берилген жакынкы деп. Булар себеби му жерден үлүштөр башталат. Жана биз токтогон нарагындачы. Ошолор иштеп турган бир 5-6 жыл эч ким арендага төкпөй койгон, даже жерден неме пайдалана албай калышканда болгон мал жайып калган. Анан кийин биз айыл өкмөт менен Олмолдо Курбан Нурмат экен. Чыгайлдаган иштете тургандар чыксын. Берелик. Дагы иштеткиле деп туруп бизде ошол Батыр акеге, эне Чоди Веркин ушелик болот. Ошонун инисине миялык ушул деп. Жок, Кызылордолуктар. Кызылордолуктар. Эми ошентип анан бизден жактан дагы иштете тургандарга чыгып бөлүп анан бергенбиз. Немени көтөрүшүбүз керек. Эми арендеден карыз болуп кеткенбиз. Канча миллион карыз болуп кеткенбиз. Мамлекеттенчи. Себеби биздин баланста турат. ФПСтин жерде кайракы бөлүш 380 гектар. Кайрак. Ошонун эсебинен жалпы канча 211 же 380? Жок, 538. Общий жок. Сиз мындай түшүнүп, мен айтып аткан жер 380 гектар айыл өкмөт боюнча. Ошонун 211 гектар кудум ушул мына картада отурат.
Ушул жерде да. Ошон үчүн күрөптү фермер кылып туруп бергенбиз. Бул кайракы жерлер болуп азыр ФПС'ин жери деп атпайсың. Анан жайыттын жери деп атсың. Анан кийин бизде мына маселе көтөрүлгөн. Алига айыл өкмөт бөлүнгөндө жайыт бөлүнгөн жок болгондо 30 атадан бөлүнгөнбүз да. Башта спецхоздун жерлерин бөлгөндө жайыт чыкпай калган. Жайыт болгон Туюкта, Өзгөн районунда. Ошону бөлөлүп анан ушул жер немеге лайык деп турган жайыт комитетин өткөзөбүз деп ушу карта түзүлгөн. Ошондо мына мында алдаштырма. Мына жерде 532 гектарчы? 37. Жалпы 537 деп турат. Жерде 32 деп турат. Жерде 38. Бул жерде биякта 37. Мал кайракын алдында турду, мына жайытпы? Жайытты деле айдатып атат азыр. Мына жерде 211 болсо 332 гектарга договор түзүлгөн. Бул жанагы айдоо жерге. Айдоо жок, жайытка да жайыттын анча жерлеринчи, анча айдоого мүмкүнчүлүк болгон жерлерин айдашкан. Ошого карап тартылып туруп договор түзүлгөн да. Ошо договор бербеш керек. Бергенсиңер. Жок, силер жайыттын жерин ким силерге уруксат берди? Алып туруп айдатып берген. Даже ошо жакын болгон күндө дагы айдоого мүмкүн болгон күндө да кимсиңер силер? Жайыттын жерин 17 жыл, 18 жылга чейин болну берилген. Мамлекеттин жери. Бул деген мыйзам бар да, мындай да, мыйзам бар да. Ана мыйзам дегенге карап иш кылат адам деген. Жерди эмнеге категорияга бөлүп атабыз? Анда адамдарга жана үй салганга келгенде эмнеге президент жанагы эмени берип атат, мисалы. 511-токтомду берип давайса, мына жерди басып алып, үй салып койгондор ошо жерге салгыла деп атат. Мыйзамдаштырып бергиле деп чырылдап атпайбыз. Анда бардык эле жерге үй салып, бардык эле жерди айдап салып. Эртең кайка чыгат анан бул. Силер жайыт комитетисиңер башкы? Жок, жер айт. Мен жер айтсым. Айыл өкмөтү. Ошо мурдатан бери иштеп келген жер айт ушу. Башынан баштап. Башынан. Жайыттын жерлерин Быйыл эле болдуңуз го сиз. Жок, муну Мурункулар башка эле Мен 1 ай болду ишке киргениме. азыр жанагы айылдын немеси иштетип атабыз деген жериңер кайсы? Ушул жерлер да, ушул жерлер талаш болгон жер. 200 канча гектар жер? Силер канча жерди иштеттиңер? Биз 100 гектарды нарак беребиз. 260 гектарда договор түзүлгөн. Силер менен азыр ким талашып атат азыр? Эмненин негизинде? Мурункулар талашып атат, ошо мурун. Мурункулар кимдер? Мынага договор түзүлгөндөр талашып атышат булар менен. Ошо билетин өздөрү патша жергенде. Буларга былтыр быйыл түзүлдү буларга. Туруп турсаң, бул жерде бир адам иштеп атат, бир адам эмес, ошондо да бөлүнгөн 25 гектар, 27 гектар деп булардын договорунун үстүнөн жаңы договор түзүп беришет. 240 гектар. Договор үстүнөн 240 гектар берип атат. Министерстводон буйрук келген баягы ким иштетсе, аны ошол жылга сентябрга чейин узартып турду. Бир сентябрга чейин. Ошону болуп тур. Анан бул жерде накладка болуп атат. Биринин договору үстүнө экинчинин договору болуп тур. Анан кандай болдусо, олар вообще акча төлөгөн эмес болчу мурдатан бери. Мурункулар. Мурда төлөгөнбү? Жок, айыл өкмөттө канча акча төлөп жүргөн? Муналардын эсебинен канча акча түшкөн? Булар мисалы үчүн гектарына 1000 сомдон төлөп аткан. Жайыты болобу, айдоо жери болобу 1000 сомдон төлөп жүрүшкөн. Айына, жылына. Канча акча түшкөн? Канча жылдан бери болот? Ошондо мисалы үчүн мен 2020-дан бери иштейм, жылына төлөп турам. 20 жылга эсептесеңер канча? 138 100 миң деген эсептеп кой. 40 миллион төккөнбүз, эмеспи? Азыр общий сиз 20 жылдан бери болот. Ооба. Булардын алганы кайсы жылдан бери болот? Мына 21, 22, 17ден 15ден бар. Быйыл келдик да, жер бар экенин быйыл келип көрүп, быйыл иштете берсек талашып атышат да, мурун иштеткендер. 20 жылдан бeri иштеткендер. Кайраныга сиз билесиз кайсы? Алар канча 20 жылдан бери иштетебиз деп атабы? 20 жылдан бeri иштеткендер. Канча жылдан бери? Мунагы жер азыр турат да. Бул эми бүгүн эле пайда болуп калган жок да, туурабы? Бул жер турат башынан баштап. 2010дон бери алар 2010-жылдан баштап, 11-жылдан баштап ошо крупный бергенбиз. Ого чейин 1 гектар, 5 гектар кылып алып төлөнбөй вообще Баягы алдырлар канча жылдан бери жер? Мен 1 ай болду ишке киргеним. Мурунда жер алып. 2008-жылы 15ке чейин иштегем. 2008ден 15ке чейин. Значит, булар 2008ден баштап эле кирген? Жок, 2010-11-жылы. 2010-жылы кирсин деп коелу. 10 жылдан бери иштешет. 10 жылдан бери канча акча түшүш керек эле айыл? Түшүп атат, убагында арендасын төлөйт булар бар жогу. Мен билгенден төлөтчүлөр. Кана, станция кайык? Ошо баары тийилип, аякта төгүлгөндөрдүн баардыгы тийилип. Банктан сыраштырсаңар деле болот. 537 гектар жайыт үчүн 70 миң сом пул төлөп жылына. Аренда несенен 537 гектар жайыт үчүн 70 миң сом пул төлөп калган айыл өкмөт кирип кетет. 70 миңди кайка төгөт? 70 миңди ошо жайытка төгүлүп калат. Жайыт комитети. Жайытка эле 70 миң төлөп коет. Калганы айыл өкмөттүн месине кирип кетет. Айыл өкмөткө акча түшүп атабы? Түшүп атат. Ооба. Азыр түшкөн акча азыр барабыз айыл өкмөт. азыр быйылга түшкөн жок, бирге неме. Быйылгы спор болуп туруп азыр эч ким төлөй элек. Жок, мурдагыларына бар, бардыгы бар.
Канча ошондо 342 миңден төлөп жүрөбүз. Картаны берип туруңуздар. Ооба, Жаңы экен ошондой, кайтып жүр. жылына ошончо Картаны алам. берип туруңуздар. Контур менен. Мунан дагы бир немени айтып коеюн. Мынау ачыгыраак болсун үчүн биз мынау 100 гектар иштетип атат дегенге мынау контур боюнча эсептегенде 100 гектар чыкпайт. Анан арасындагы мынау жайыттын кем немелери бар. 15 гектар немеге мынау арасында чөп чагында ошон мынау неме жайыттын жерлери бар. Ошолорду кошуп туруп 100 гектар кылып берчү. Себеби ошол иштетесиң ошол арасында калып кетет, сенден башка эч ким кире албайт. Ошон үчүн 100 гектар деп айтылып калат. Анан мынау жайыттарыбыз мындан дарак барсак азыр таштактуу жай. Немеге мүмкүн болбойт. Оны мына жерде местныйлар деле билет. Анан ал жерден мияга кеткен жолдон башталат, мына крупный агарып турган мына жамбаш жерчи. Тиккесинен таштак жамбаш. Ол жерге мал турбайт. Мал турбаса ham Жок, сиз чөгөрөт. Жок, мен сизден жайытты аралаштырбашың керек да. Жок, сен айтта Чөгөрөт. жер болгондон кийин биздин баланста турат. Биздин баланста. Бирок ал жерге азыр мал кармай албайт да. Ошон үчүн мыналарды кошуп крупный кылып эле берген мисалы. Азыр мындай болуп атат. Аралаштырып Адвокат болуп атасың. Сен жер адис эмес. Сен жер адиссиң да, туура? Мамлекеттик кызматкерсиң, айыл өкмөттүн кызматы. Сен азыр арендаторлорго тиги эмеге мурункуларга адвокат болуп атасың. Биз ушуга берип койгонбуз да, анан берде мал турбайт, анан берде суу турбайт болуп. Сенин кызыкчылыгың ал айыл өкмөттүн эсебинде болот. Тиги арендатор эмес. Бир адам эге дегенге ошону түшүндүрүп атам. Ошону көрүп. Жайыт жер деген жайыт жердики, бул жайыт жер. Көөлүп кетти. Жайыт жерди жайыт комитет карайт, туурабы? Өзүнчө мамлекеттик органдар бар да, өзүнө бөлүнгөн. Анан ар кимдин өзүнүн аткара турган жумушу бар. Анан силер алып келип эле жашыруун түрдө акырын берип коюп атпайсыңар. Эмне үчүн эл быйыл билет? 2021-жылы барып анан эл ушул жерде момундай жери бар экенин билет. Силердин жаңылыштыгыңар эми бардык жерди алып чыгып эл дүшөргө алып келиш керек. Туугандар, мынакей Сары Колот айылынын туугандары келгиле. Мындай жерибиз бар. Мунугу жери жайыт. Мунугу жер кайракы жер. Колуңардан келеби, иштете аласыңарбы? Чыгабыз десеңер, мына силерге бериле. Чыккыла, келгиле иштеткиле дешкен. Анан эч кимге унчукпай эле 10 жылдап, 20 жылдап бирөөлөргө карматып койгон отуруп атпайсыңар. Неге эл чырылдап атат азыр чыгып алып кокуйт. Тиги биз жерди билбейт элек, быйыл билип атабыз. Бир киши иштетип атат деп ошондон келип чыгып атат. Азыр жебесең дагы сенин оозуң кан. Себеби булар азыр айтат, жеп атат дейт. А эмне менен доказать этесиң? Эч нерсе менен доказать эте албайсың. Эл айткандай эле жеди дейт. Себеби унчукпай атпайсың. Сен жер адис катары айылдын элине кызыктар болушуң керек. Чыгып айтышың керек эле. Жериңер турат. Келгиле, кимиң колуңан келет? Иштетесиңби, иштетпейсиңби? Анан эл ошол жерден протокол кылат, элдик жыйын кылат. Жок. Урматтуу жер адис, урматтуу айыл өкмөт, бизге кереги жок бул жерге. Биз чыга албайт экенбиз. Себеби айылдан бияка барып келген чыгымыбыз ушунча болуп калат экен, күйүүчү майыбыз, башкабыз. Биз кыла албайбыз. Ошон үчүн биз уруксат беребиз. Патыр, Сатыр, Зайырбек, Майырбекке бергиле. Миял айылынын тургундарына бере бергиле. Ошолор келип иштетсин десе, эртең сенде доказательство бар. Мына туугандар өзүңөрдүн протоколуңар, замир, эшмат, ташмат сен кол коюп бербедиңби? Ошол жерде айтпадыңбы, иштете албайм деп. Ошон үчүн биз буларга бергенбиз деген сөз болот эле. Анан эми өзүнүн жерине келсе, биз алганбыз деп мурункулар талашып отурса, эмне деген? Булар менен биерликтер талашпайт да. Сары Колоттуктар талашат. Мүмкүн го. Айнам эке, ал жерде Муктар эке дегенде талаштык. Тергөөчүгө берип бизди филиалыбызды Лес Бокшбаке өгүлөп тутту акыры. Мияла айылдын тургундары ошо граница бар. Бул жердечи местный жителдер ошодон келип басып неме кылган. Биздин айыл өкмөткө карабайт аларчымы? Сарайдын тургундары келип ошондой мурдата нейлеп калган, ошолор бирок колдорунда договорлору бар. Ар кимге бере берген договордучу. Ким бар? Аукцион аркылуу берген эмес да, чынбы? Мындай да коюп туруп, мунугу кишилерге азыр силер берип атасыңар, туурабы, договор да? Ар биринде договор бар деп атпайсыңарбы? Ошол келишим кантип түзүлгөн? Аукцион кылгансыңарбы? Канча адам катышкан? Аукциондун документтери барбы? Мисалы мына Амантурга берип атасыңар 10 гектар жер. Мына жердин түрү деп атасыңар, туурабы? Жер салыгы 510 сом деп атасыңар. Соцфот 413 сом деп атасыңар. А плата деген эмне? Аренда платабы? Ошол. 10 миң сом. Эми 10 гектарга 1000 сомдон берип атасың. Мына кече биз балык чарбасына бардык Өзгөндөгө. Өзгөндөгө балык чарбасына бардык. Балык чарбасына деген жерди арендага берип 45 миң сомдон 1 гектар жер. Анан күрү чеккенге шаалган. 1 гектар жер 45 миң. Кийинки жылкыга 60 миң сомго көтөрүп атат. Неге көтөрүп атат десе 45 миң сомдон алып эл. Анан ортодо туугандарына тияк бягына 80 миңге, 70 миңге арендага берип койду. Суусуна эчтекесине 1 тыйын акча төлөбөйт. Өзгөндүн жээги мына 5 мүнөттө чыгасың, трассадан барасың, киресиң.
Эмнеге сууга төлөбөйт десе, мыйзам ошондой дейт. Мыйзам балык чарбасына берилген да, суу балык чарбасына бекер сууга акча төлөбөйт, акы төлөбөйт деген мыйзам бар. Бирок шаал эккен жерге төлөбөйт деген нерсе жок. Мисалы ал не десе өзүбүздүн каналыбыз деп атат да, мына каналына сийип алып суу алып келем. Мисалы мындай айткандачы, грубо айтканда. Мамлекеттин суусу келип атат да, тоодон мөңгүдөн суу келип атат. Эчтекеси жок, пайдаланат. 1 гектарга 45 000 сом. А биз 1 гектарга 1000 сомдон берип атабыз. Бир документиңер жок. Азыр муну айыл өкмөткө эле кирип териштиреличи. Аукционго кимдерди катыштырып, кимдер менен бергенсиңер? Эчтеке документ жок. Жең ичинен отуруп эле тиги келди, давай аке ала бер деп туруп бергенсиңер, бүт бар. Ошонун жыйынтыгы анан ушуга келип атат. Муну 2 адамдын кызыкчылыгы эле ойнойт да, 2 адам 10 адамга келишим түздүрүп коет дагы 2 адам эси болуп чыгат да. Бизде болуп эле жаткан нерсе да болчу. Ошонун жыйынтыгы анан бүгүн ызы чууга алып келип атат. Муну алган, мындай алганда муну ишиңердин бүт бардыгы жөн эле саботажда турабы? Жөн эле элдин тынчтыгына болгон саботаж. Аукцион жок бу жерде. Көрүнүп эле турбайбы? Мына муну алып келип атат. Муну дааратканага апарып көрсөтүлүп атат. Мен кече түндө отуруп деле жазып коем да, муну Эшматка берилди, Ташматка берилди. Азыр документин карайлычы, бир да кагаз жок. Турабы? Келишимдер бар. Мен келишимди мен деле түзүп берип коем. Келишимди силер кимсиңер? Антип келишим түзүп берип коем. Мыйзамсыз негизде отуруп эле тууганчасынан уруп койгондо кимсиңер? Мыйзам бар да бардыгына. Азыр ошол келишимди алып алып, мына сотко беребиз деп 2 күндүн биринде соттошуп, элиңер бизде жүрөт мисалы бар. Бул эми жеринде эле чечиле турган маселе да. Мына район жетекчилери, башкалар бардыгыңар келип эле ушуларды көрүшүңөр керек. Айыл өкмөт кызыктар болуш керек мисалы. Жер айдыс кызыктар болуш керек. Кайрылбайсыңар, мына райондук кызматтар бар да, зам аким турат, аким турат. Кайрылбайсыңар. Бизде мындай проблема бар. Эртең ушул көтөрүлүп чыгып кетпесин башка жака. Деп анан жеринде чечсеңер, муну жеринде биз келбей эле чечип коймоксуңар мисалы. Отуруп эле эл да бизге бармак эмес чырылдап. Өзүбүздүн жерибизди башкалар келип талашып атат, сотко берип атат деп. Бу жерден эле бүтмөк. Эми бу жерде угуп отурсаң ар кимдин аты айтылат. Ой, тигинин тууганы, мунун тууганы, тиги жерден алды, бул жерден алды деп. Анан мамлекеттик кызмат деген жооп берет да муну ар бирине. Муну туура эмес. Мындай кылып мыйзамдаштырып бир жерге келтирели. Мыйзамдын негизинде алып баралы деш керек эле да, туура. Канча болду сиздин келгениңиз? 3 айдан өтүп калды. Данияр Тожогаев 20 күн мурда мен буйрук чыгарып комиссия түзүп келишкен. Бул жерде жер жайыт комитети келип ушул жерде жерди тактайлы. Бул мен билип келгем 2 адамдын кагылышына чейин барат да буну. Ошол үчүн буларга жеткизбей туруп жерди тактайлы деп такташкан. Бул эмне боюнча так маалыматыбыз бар. Ким иштеткен, кайсыл жерде турат, канча акча түшкөн. Ушулун эми 20 күндөн бери комиссиянын буйругу аркылуу чыгарганмын, келип тактап кетишкен. Мурдакылайбы десек, бүт бар жок. Эмне бош эмес да, бул чыгыш да мүмкүн эмес. Жолдор начар, келип жолдон кайтып кеткен. Азырында шагал түшүп, жолдон бюджетке канча акча түшүп атат? Мисалы, мына ушул жерлердин эсебине. Бир жылдын бюджетке, айыл өкмөттүн бюджетине канча киреше түшөт? 300 ашык пул түшөт. Бир жылда. Жылына төлөнгөн эмес, канча жылдан бери төлөп атат? Ошондо 10-чу жылдан бери төлөм бар. 20-дан бери, иштеп 20-дан бери төлөйт. Сиз 20-дан беркин эле көрүп атасыздар. Одан мурункуларын анан мен билбей айта албайм. 2010 жылдан бери азыр биз барабыз да айыл өкмөттө. Квитанцияны 2010 жылдан бери көрсөтө аласыңарбы? Бухгалтерияда жок. Бухгалтериядан чыгыш керек, төлөп атканда. Бар да бухгалтерияда. Бар да бухгалтерияда. Мен иштеп аткан жылда 5 жылга чейин сакталат. 5 жыл. Тажат болот, келишимди алып. Азыр ошо комиссиянын негизинде жайытын жайытка, айдоо айдоо кылып ажыратабыз. Ошону тактатып анан кийин мына Кушбак Умарович менен ачык эле сиз айткандай айыл өкмөт боюнча айылдар чакыртып аукцион кылабыз деген неме бар. Жок, кече ошондой. Жайыт эмес. Кайрылганбыз. Жерге кайрылганбыз. Мурдагы айыл өкмөткө кайрылганбыз. Жок, айыл өкмөттөн башка райондук кызматтарга кайрылдыңарбы? Ушундай болуп атат. Жерибиз кетип атат. Айыл өкмөтүңөр ал мурдагы айыл чыгарган. Комиссия түзгөн. Сары Ташка чейин барып келдим. Ал жерде мына айтканда Сары Кулоттун чабандары баягындай жетим баладай болуп калды. Ким каласа айдап барып төлөгөн акчалары бар экен. Бир 17 коробуз бар жерде. Ошол Чоңалайга чейин барып келдим. Анан барып ал жерде комиссия менен барып келди. Бул жерге келип да түзгөн. Ушул маселе эртең көтөрүлөт, баары көтөрүлөт. Мен келгенден баштап 3 күндөн кийин мен бул маселени билгем. Жер инспекция башкаларга барганбы ушул эме район? Райондук кызматтын жетекчилери арыз барганбы ушул боюнча? Барган эмес. Болуп атат деген маселе көтөрүлгөн. Значит, айыл өкмөтүңөр деле чөнтөгүндө кала бергенде кагаздар айыл өкмөттүн даратканасында калган да. Арыздар бардыгычы. Значит, айыл өкмөт кызыктар болгондо муну берген. Бул асмандан эле берилип калбайт.
бир киши кызыктар болот да отуруп ошол жерде бирөө карайт. Эмнеге айыл өкмөткө жазылган арыз анда районго жетпесе, сыртка чыкпаса, башка кылбаса. Анан аяк айланып келип анан мындай ызы чууга чыгат. Анан ушул маселени чечпей атат деп эле анан президентке барат. 2-ден 3-төн чогулуп алып, мына ошто ушундай бир жерде эле чечиле турган маселе болот. Ушунча ызы чуу кылбай эле, тиги элди элге салбай эле, жакшынакай кылып эле келип Жерадис башкалар келип чечип, мунагы жайыт. Жайыт сенин жериң. Бул мына айдоо жери, мына кайракы жер сенин жериң. Анан ушуну алалыктагы айыл өкмөт бүт айылдын тургундарын топтоп туруп келгиле аукцион өткөзөлү дагы ким иштете алса ошого берет. Аукцион аркылуу кетет. Ана эртең бирөө бирдеке дей албайт да. Ошол келишимди деп коет. Ошол аукцион аркылуу өткөн келишимди дейт. Ал юридикалык күчкө ээ. Анан мына кагаздарыңар бул жөн эле оюнчуктар. Мына мынча гектар жер, мынча гектар. Мен келген күнү 3-күндөн баштап бул арендага түзгөн журналды алып койгонмун. Гипроземге кайрылганмын. Барганда ушундай сарык болотто эсептелген жерлер өтө көп. Айылда деле бар, сулуу жерде деле бар. Барганда неме платасы өтө көп болуп кетет. Комиссион негизинде чечип бергиле деп гипрозем начальник менен барып сүйлөшүп келгем. Азыр акча төлөсөң 1 миллиондон ашык болуп кетет экен. Алардын немеси тарифи менен ошону барып кандай кылабыз деп чечсем. Гипрозем канча? Барбы гипрозем? Бар. Канча эме боюнча төлөм? Мыйзам боюнча канча эметишке төлөм? Смета боюнча эсептеш керек, гектарын эсептеп чыгарып. Өтө көп болуп кетет. Канча? 3100 канча 3150 гектар жер болсо ошону полный такта бер дедим да. Анан Шерал айылы менен 30 адырда дагы талаш жерлерибиз бар. 30 адырдан бөлүнүп чыкканбыз да. Ошол жерде бирөө барса бизге төлөйт, экинчиси 30 адырга төлөйт. Ошондой жерде алат. Ошол маселе менен гипроземдин жетекчисине кайрылганмын. Барганда мына жыйын терим болсун, ошондой сүйлөшөбүз дедим. Чек аралар азыр толук аныкталган эмеспи? Аныкталган эмес. Бир жерде бар, экинчиси келатат. Баягы эже бар го, Шура эже. Ошо бар, соттошуп атат. 17 гектар бир жерде болуп атат. 17 башка жерде. Өзү тургундар 30 адам тургуну Сарык Болоттун жеринен алып калган, анклав болуп калган айткан. Ошол маселелер менен баргам. Азыр силерди ким эметип атат? Азыр иштетип аткандар жерди, мына Сарык Болоттун тургундары кимдер келип силер менен талашып, кимдер иштетпей, ким коркутуп атат? Азыр начальник урдун туугандарында 50 гектар бар да, чогорогу менен биригип, ошону бербей атат азыр. Биз айдап койгон жерге эгип алышкан да. Алар кайсы жерде? Мына ушундай ракмар. Тумшук деп коет. Ошо тумшуктун ошо Ян жамашыны. Жер кимдики? Сарык Болот. А кишилер каякта турат? Өз тургундары кайсы? Сарай. Эмнеге Сарык Болоттон келип 50 канча 50 деп атсаңарбы? Чогорогу менен 50 гектар. Алардын договору бар. Договору түзүлүп калган да мурда. Ким менен түзүлгөн? Баштагы айыл өкмөт. Мурда башка айыл. Кайсы жылы? Ошол материал аркылуу түзүлгөн да, ошо мурункулары. 40-жылга чейин. Кайсы жылга чейин турат. Мына 25-жылга чейин турат. Жок, ошол жанагы 50 гектар. 2017-ден Совсем туура. 18 жыл бердиш. 2021-ден 2040-жылга чейин бердик. 40-жылга чейин. 40-жылга чейин. Ошо Куш Павломар, ал жайыт жерди силер договор кылсаңар деле кадастрына регистрация кылбайт да. Албайт, ошону мурда байке ушундай кете берген да. Жок, мунагул жердин бардыгы эмеде. Ушулар барбы силерде? Каттоодо турабы муну договор? Бирөө дагы жок. 50 гектар жердикин алгыла кайра артка. Эч кандай ал эч нерсе кылбайт. Анан жана антип начальник УВДнын атын сатып, прокурордун атын сатып, губернатордун атын сатып, зам губернатордун атын сатып айта турган болсочу, ачык эле элге алып чыккыла. Эч кимге андай 50 гектарлап жер берип койгонго акысы жок. Тууган эмес, балекети болуп кетсе. Токтоткула мынандай ишти. Азыр бүт жердин бардыгын госрегистр, бүт чек арасын бардыгын тактап туруп, келишимдер жокпу, жанагы эмеден катталган эмеспи? 331 гектар. Катталган эмеспи? Жок. Госрегистрде. Аукцион өткөн эмеспи? Жок. Аны дааратканага апарып болсо болот келишимди. Бардыгын жокко чыгаргыла дагы, комиссия түзгүлө. Ошонун негизинде аукцион өткөргүлө жерлерге. Жайыттыкын жайытка бөлгүлө. И жайыттын кыртышын мисал талкаладык. Канча жылдан бери иштейт. Ошол жерлердин бүт бардыгын кайра өткөрүп туруп, айдоо жерди айдоого өткөргүлө дагы аукцион кылып элге бергиле. Именно Сарык Болот өзүнүн жерин өзү алсын. Анан башка жерден келип эле тигин тууганымын, муну тууганымын деп коркутуп базып ала берген андай илгерки басмачылардын заманы. Жок, мурда ошондой болуп кеткен экен. Мен өткөндө элмен чогулушкандарда айтканмын. Бербейли Сарык Болоттуктар, бирок эч кимдин договору мыйзамсыз аукцион өткөн эмес. Ошол 330 гектарга башынан өткөзөбүз. Анан элдер келип мен
мына 10 гектар, 20 гектар жок. Андай эмес. Лот кылабыз 10 гектардан. Бул жерде 10 гектардан болбосо актабайт. 10 гектар кылып туруп, айыл-айылды өткөзөбүз. Жарыяны беребиз кадимгидей газеталардан. Канча жыл айдаганда канча тушум алдыңар гектарына? Канча болду айланышы? Средний. 1 тоннаға да жеткен жоқ та. Средний айланышы. 1 тоннаға да жеткен жоқ. 900 60 гектарын чөп көріп салдық. Вообще болбой қалды. Biz talashkanlar şu aydatты, eyle үшін aydat çal aydagan, onun üstünden biz ekkenimiz dogovorubuz var. Ol жерде çok basıp ketdi da. Uruqtu. Силердики эми азыр ошо талаш менен башка болуп атып, ошондой түшүм алып атсыңар да. Эгерде мындай башынан баштап мыйзам менен нормально иштете турган болсо 1 гектардан средний канчадан ала аласың? 3 тонна, 4 тонна çalsam болады. 1 гектар. Жок, ошол кайракы жерди жаңгырды эске алганда мындай средний канчадан чыгат? 2 тоннадан эсептеген. Жакшы болгон жылы 2 тоннадан. Жакшы болгон жылы 2 тонна чыгат туурабы? Эгер жаман болду десе 1,5 тонна деп. Эми мына средний 1,5 туурабы? Эми эсептеп көргүлө. 1 гектар жерди иштет. 1 гектар жер. 1 тонна буğday алды дейт. Таза албай калды деген күнүндө. Бүгүн 30 сомдон туурабы? 32 сом, 33 сомдон бу. Тиги канчадан алып атат демеге? Даназык 25. 30 сомдон алып барып базарга сатсын. 30 миң сомдо туурабы? 1 тоннаныкы 30 миң сом. 1 миң сом аренда. Чабылышы канчадан кетип атат? 1 гектарына. 5 миң. 6 миң сом. Дагы 5 миң сомуну айдасың, 11 миң сом эмеге кетти. Чыгымына. Удобрение да сол? Удобрение береби ушул жерде. Бербесе болбойт бул. Эмне беришет бери? Чайына. Ошондо пайдасы канча? 50% пайдага кетет экен да. Туурабы, өзүнө түшө турган пайда. Эми силер мисалы бергенде алдагы жерде бир азыркы жана көрсөтүп аткан кагазыңарда 15-16 гектардан ылдый жер жок да. Туурабы? Эми алып жүргөн пайда дегенде эми элестеткиле, мисалы канчадан пайда келип атат. Жөн эле бирөөлөр айдап жүргөндө эчтекеден эчтеке жүргөн. Арендасын кайра карап чыгыш керек. Мына район турат. Айыл өкмөт комиссияга салгыла дагы аренда платаны кайра карап чыккыла. Эмнеге 1000 сомдон да эле берип коюшкан? Ким коюп берген ал тарифти? Мисалы 1000 сомдон деген аренда платаны ким койгон? Мыйзам барбы? Жок. 1000 сомдон берилет. Аны өздөрү келишүүдө ошол. Жергиликтүү кеңеш бекитип келген. Мен манаки ошол отуруп эле жергиликтүү кеңештин баасы дагы жок булардачы. Ал кеңештен өткөн дагы эмес. Көрүп турбайбы, мына кагаздар жанан жазылып атканда каякта жергиликтүү кеңеш? Булар салган дагы эмес, бааны чыгарган эмес. Болгон экөө сүйлөшкөн, кой жок дегенде 1000 сомдон берип коелу деген болду, ошо менен чыгарып койгон. Азыр аренда платасынын бардыгын кайра карап чыккыла. Эгерде 1000 сомдон ошол туура келе турган болсо, отура турган болсо, ошодон калтыргыла. Жок, андай эмес болсо, көтөрө турган болсо, көтөргүлө да кеңеш менен бүт бардыгын комиссион өткөрүп койгула. Аукцион негизинде эле коелу, 500дөн коюп анан көтөрүшүндө кабыл. Давайте аукцион. 10 жылга чейин 500 сом эле төлөчү эле гектарына. Гектарына. Ошону эми төлөй албай калган. Бу жерден неме түшүм болбой калган да. Анан кийин Анан азыр силер жергиликтүү тургундар. мен акыркы бир 5 жылда жамгыр берип атат да Алла. Ошону талашып алып, мына ушул жерди алып алып. Анан кийин кайра жанагындай ызы чуу түшпөйбү? Жок, биз төлөй албай калдык, окуй. Аны төлөй албайт экенбиз, башка экен, каалагандар алып иштете берсин. Эми ошого күчү жетип өзүнө ишенгендер алат да аукцион ошондой болсо. Байрактын аукцион кылбай эле коюш керек да. Бакча солон көтөрүлөт да, оночо. Auksion болот, auksion болот. Нормальный auksion болуш керек. Жок, аукцион менен Сулуу жерге auksion. Бааны коюп туруп, ким көтөргөн? кайракы жерге деле ким канчалык баасын көтөрүп келет дейсиз. Болмоолор көтөрүлөт да, оны 2000-ге 3000-ге чыгарышы мүмкүн. Бул деле ойлонсойрак. Эгерде 3000-ге чыгара турган болсо, ал колунда канчалык бар болгон күндө да ошол жактан ушул жака келип иштетиш керек. Түшүмдү алыш керек. Анан 3000ден төлөп атса башкасын. Олар экпете келип туруп бээлерин кое берет да, жиберет да мал кандай. Аукциондо канча көп көтөрүлсө, айда өкмөткө акча түшүп Экенден өзүңөр битте кароол коюшуңар керек. Жүргөн адамдар бандай. Кароол койсоңор селектенде төлөп коет. Принципиалын алып коерат. Акчасын деле төлөп коерат. Алып деле коерат да жердичи. Просто принципиалын алып коет. Өзү ишти калагандай жайыш үчүн, калагандай баягында колдонуш үчүн жайып коерат. Карабайт, баягында кылбайт. Карай турган болсоң, четинен уруп баштай турган болсоң, чыгат мына негадар болчу. Аз мындай кылабы, мына өзүнүн малынын
Азыр айыл өкмөткө түшүп туруп бүт жана 2010 берки кагаздарды көтөрөлүп бухгалтериянын кагаздарын бүт эмелер 20дан кийин деп атабыз, сиз 20да келдим деп атасыз. 20га чейинкиси бар болсо нар жагы жок да, значит акча төлөнгөн деле эмес. Акча чөнтөккө кеткен да, ошон үчүн анан чырылдап атат дейт. Бирөөлөрдүн чөнтөгүнө кетип жүргөн, берип жүргөн, ошентип кирип кетет да. иштеп жүргөн. Андан көрө ошол тиги бирөөнүн чөнтөгүнө киргенче айыл өкмөткө акчасын 500 болсо да айыл өкмөткө түшсүн да. Туурабы? Ачык түшсүн. Анан ошол 5000 сом дагы тиги 500 сомдон түшкөн акча дагы айыл өкмөттүн бир ишине жумшалыш керек. Канча бюджетиңиз? Бюджет 16 миллион. 16 миллион. Канчасын? 7 миллион 400 өзү местная калган баары дотация. Эми карыз калабыз, туурабы? Бул эми мындайда жана дотация деген сөз мына сиздерде 16 миллион бюджетиңер болсо ошонун 7 миллион 400-ün чогултасыздар. Бул салык, магазиндер, башка жер салыгы башкадан алган акча. Калганы бүт бардыгы мамлекет карызга берет да. Дотация деген бул мамлекет алып келип башка жакта түшкөн пайдадан ошодон сиздерге бир 8 миллион акчаны салат экен, туурабы? Мынакей. Анан айыл өкмөттүн негизги максаты эми ошодон чыгарыш керек. Ошол 7 миллион 400 эмес, 10 миллион кылыш керек, 15 миллион кылыш керек. Мамлекеттен алып аткан карызды азайтыш керек. Мамлекеттен алып аткан карыз кантип азайтат эгер мынтип жеңишинен берип атса бир-биринечи. Ошон үчүн мурдагы айыл өкмөттүн ишмердигинин бүт бардыгын териштирип карап чыгыш керек. Кандай болгон, эмне болгон, канча жерди берген, бардыгын карап чыгыш керек. Айыл өкмөт деген мурдагылар жеп ичип алып эле анан унчукпай эле кызматтан алды десе эле кете бербеш керек. Данияр ака, азыр ошол айтасыз го, баштагы айыл өкмөттүн эмесин чыгыш керек депчи. Ошонун например баштагы бир тромес кылган иш кылган болсо, ошонун мыйзамын негизинен ташса болобу? Эштен чыгып кетип болду, уже кутулдубу же? Болот, ал айыл өкмөттөн болгон айыл өкмөттөн кызматтан кетти да, жаран катары мыйзамдан эч жака качып кутулган жок. Мыйзам ал айыл өкмөт эмеспи, мыйзам бирдей иштеш керек. Ошол например иштен кетти, бирок тромес кылган болсо например төлөш керек да, туурабы? Иштен кеткенден кийин Сарык болот эң эле жер менен бюджет көтөрбөсө көтөрө албайт. Мына быйыл 7 миллион 400 болсо 10 миллионго чыгарам. Мен көмүскөдө жаткандарды мен уже анализ кылдым. Андан да чоңураак чыгарабыз. Мен жатат көп жерде, сиз айткандай эле договор менен кеткендер. Аны тактап атабыз, комиссия азыр эртең шералага түшөт. Канденкиндер. Ошонун барып эсептейбиз. Уже элдер келип атат. Договорун канатсаң көтөрүп келет 3 гектар. Ашыгыраак жерим бар деп атат. Маны кошуп берет. Ошону алып туруп, договору болсо эгер кадастрда регистрация болсо коебуз, болбосо бүт баарын аукционго алып чыгабыз. Өзү любой түзүлгөн келишим, жер менен түзүлгөн келишим кадастрга каттоодон өтүш керек. Сөз жок, барат каттоодон өтөт. Чегараларын тактап контроль коюп берип силерде туруш керек, туурабы? Канча жылга арендага берилгенине чейин силер ошону бекитип бересиңер. Ушунча жылга берилди, бизде каттоодон өттү. Убактылуу пайдалануу көөлүгүн ошол убактысы бүткөнгө чейин. Эгер ошону менен өтпөгөн келишим, айыл өкмөт менен түзүлүп жүргөн келишим бардыгы мыйзамсыз, туурабы? Мындай кылган. Эгер мыйзам жолун ала турган, контрда көрсөтүлбөйт да. Силер көөлүк бербесеңер ал каяктан билет кайсы? Айыл өкмөт көрсөткөн буту менен өлчөп мынча деп туруп берип койгон жерде, туурабы? Ошол келишимде булардын чимеси көрсөтүлбөй калат да. Келишим гектар көрсөтүлүп аттан чегараларын тактабай калыш мүмкүн. Ошол келишимде каттоодон өтсө. Каттоодон өткөнү үчүн канча акча төлөйт? Силерден көөлүк алыш үчүн? Бизден көөлүк алыш үчүн каттоосу 652 сом. Гектарына карабайт, барган эле келишимге, туурабы? Же ар бир гектар. Бирок ал жерде немесине болуп калат, съемкасына акча төлөнүп калат. Келишим бада келип, ошол съемкасын такташып. Канча ошол съемка баягы мындай средний алганда? Жок, бул баягы жердин татаалдуулугуна карап тарифин эсептеп берет, баягы точкалардын кандай алганына карапчы. Средний канча төлөшү? Средний бир гектарына бир ашып барса 2000 сомго чейин да. 2000 сом. Эми мындай да, айрыкча. Эми баягы карапайым эл баардыгы эле мыйзам чегинде түшүнүп иш алып бара бербейт экен да. Туура айтасыз. Көптөр ошо сүйлөшүп алган да. Эмне десе мен айыл өкмөтү менен сүйлөшүп койгон, болду. Акыркы чындык ошол деп ойлойт да. Айыл өкмөтү менен сүйлөшүп койдум эле, анан ошо менен эле жүрө бергем деп кагаздарын көтөрүп жүрүп атпайбы? Жана Озгурдагы жер талаштагы ошодон келип чыгып атат. Шаркы айыл өкмөтүнүн жери менен Озгурдуку, Шаардыкы деген талаштагы ошодо. Айыл өкмөт берип койгон көөлүктү. Тигилер жүрө берген ошо менен. Мына биздики көөлүк өзүбүздө турат. Бирок эч жерде каттоодон өткөн эмес. Бүгүн ошонун чатагы чыгып атат. Ар бириңер мына кийин аукциондо утуп алсаңыздар деле,
келишимди алгандан кийин айыл өкмөттөн келишимди алып госрегистрге сөз жок каттатып койгула операция. Каттатып күбөлүгүн алып койсоңор силер мыйзамдуу эмессиңер. Эч ким эртең келип талаша да албайт. Соттошо турган болсоңор дагы силердики документиңер бар да. Бар 5 жылдык аукционго деле ошондой. Канча болсо деле. Күбөлүк убактыгы 5 жылга силерге берет да. Ошо жылга чейин ушул кишинин пайдалануусунда турат. Каттоодон өттү, мынча акча төлөндү деп квитанцияңарды жазып берет. Значит, азыр биз договорду, бизде аукциондо, баягы аукцион кагазын алабыз, аукцион төлөйбүз, болду. Ошо биздики ондо мыйзамсыз чала эле баягы документ болуп калат экен. Чала силер мындай болуп атат. Эгер ошону жасабай турган болсоңор, силер айыл өкмөткө мүмкүнчүлүк түз берип атасыңар да акча жегенге. Эгерде регистрдан каттала турган болсо, бардыгы турса, бул единый эме да, бул мамлекеттик мекеме деген мындай цепная реакция да. Бири-бирине кетет да. Каттоодон өткөндөн кийин бул салыкка түшөт. Анан ал жерден салыкты бардыгы эсептелип чыгат да мындай алып. Анан эч кимге бербей турган болсо, ал айыл өкмөтүнүн эсебинен чыкпайт. Жана айыл өкмөткө арыз жаздык. Канча жолу бардык айттык, комиссия түзүлдү, карады, бирок жыйынтык чыкпай атпайбы деген сөз ошо да. Айыл өкмөт өзүнүн жеп аткан акчасын кантип эле мен ушуну жеп аттым эле деп бере коесуң. Ошондо чыкпайт. Мына айыл өкмөтүңөр да жаңы келди го, азыр эми жакшылап иштеп көтөрүш керек. Айыл өкмөттүн негизги милдети ошол азыр бюджеттти көтөрүш керек. Сен кол жерлерине магазин коесуңар го, курбан каражаттагылары. Савай, ойлап бүтпөй жок ойлап. Мындай да, жер канча эме бар. Суда коюшат да, мынакты сугат канча сугат газетага чыгат. Газетаны эч ким окубайт экен да. Газетаны эч ким калп эле чыгарып коет экен. Мындай канча эме бар? Канча сугат жер бар? Сугат жер азыр 580 гектар. 580. Анын 95 гектары урук завод. Аны урук заводко алып атабыз. Кайсы үрөн чарбабы? Кайсы үрөн чарбы? Беде үрөн чарбы. Курбанкарада бар го баягы. Алардын жеринин бардыгын алып коюп атып. Курбанкарада жер жок. Бар уже эмнеси бүттү. Срок бүткөндөрдү ошого берип туруп, ал жерде инвестиция тартып 2 айга суу алып келип. Канча? 10 миллион проект. Бул жана таза сууга ишкер 10 миллион бөлөт экен, 90 гектар жерди бергиле деп сурап аткан ошолбу? Ошол. Ал уже биз документтерин тактасак эле азыр пахта бар, жүгөрү бар ошондо. Анан азыр мындай бир маселе да, мына эмелер туура айтып атат. Жанагы аукцион деп атпайсызбы? Аукционго кантип берет? Газетага берип коет экен. Ал газетаны айылда эч ким окубайт. Азыр эле берип атат. Мындай кылыш керек. Айыл өкмөттүн тургундарына мына айыл болуп турат да. Айылда группалар бар да. Туурабы? WhatsApp группаларыңыздар барбы? Мисалы жанагы Шералы, аркы беркилерде бир нерсе болсо бири-бириңерге кабар берип атпайсыңар? Уй жоголду, тай жоголду, ит жоголду, башка болду. Ошондой эле кылып туруп группаларга ыргыт кылат. Аукцион өтөт. Ушул жерде, сугат жер, кайрак жер, мынча жерде айылдын элин ар бири билген болсун. Анан катышсындагы конкурстун тутубасы. Конкурс деген эмнеге конкурс? Эл келип катышып, ким мыкты болсо, ким жакшы шарт берсе ошол алат деген сөз да, туурабы? Ошондой кылып чыгаргыла. А бизде эмне десе гезитке берип коет экен да, анан бирдеке десе мыйзам бузулган жок, гезитке бердик деп. Анан ошодон келди дейт, ал гезитти бир 3 эле киши билет. Сүйлөшүлгөн адагычы, экөө подставной лицо, бирөө алат. Анан ошо үчөө келип катышат. Анан биринчиси жеңет дагы ошо менен кетип калат. Ушундай эле да. Азыркыда мен айтам, мына тургундардан. Группаларга чыгарабыз, канча көп эл катышса, акчасы ошончо көтөрүлсө, бюджет ошончо чоңойот. Сиз азыр бул жак айткан сөздөрдү сиз чаңдабаң ака. Просто сиз мындай эмес деп атпайсызбы? Просто мен сарайда иштегем. Мен сарайда иштегем. 9 жыл иштегем. Жок, сиз ал жакта иштегенсиз да? Сарайда эми келип атасызбы? Ар жерге илдирип коет. Сарайда эми келип атасыз, туурабы? Мен ишим неме кылма, сен угуп кой. Баягындай неме болуп кетип атпайсыңызбы? Синиңиз келип мындай деп атпайсыңыз, просто айтып атат да. Сиздин например немеңиз. Мен айттым го, канча эл көп коетчу, ошончо мага быйылдан кийин анан кийин билинет. Азыр эми мыйзам чегинде мындан аркы иштин баардыгы мыйзам чегинде болот. Айыл өкмөт мына райондук кызмат турат. Эл көйгөндө эмес, Сарыколоттун өзүнүн элинен ачтан башка айыл өкмөткө бериш керек. Жок, башка айыл өкмөткө дагы мурун сарайдагылар чогулуп мисалы элди көбөйтүп сен аны көтөрүштүң керек. Сарыколоттун өзүнө жакшыдан коюп бериш керек. Сарыколоттон ачтан башкага бериш керек. Жок, ал өзү эле мыйзам боюнча ошондой. Сырткы биз кыйналып жашайбыз. Же суубуз жок. Же мектебибиз нормальный мектеп эмес. Siz gubernatorsuzбу? Анан Шералы айылда жашайбыз. Биз качанга ушинтип жашай беребиз. Балдарыбыз оорукчан болуп бүттү, канча балдарыбыз өтүп кетти. Суубузду айда. Кыш сооту куруп койгон башыга. Кыш соотто иштеген жумушчулар жуунуп, биз ошол сууну ичебиз. Бизге жардам керек. Биз
өкмөттү бекерге чогулушка чакырып сизди бекерге чакырганыбыз жок. Бизде неме шартыбыз оор, кран суун ичпейбиз, өмүр көргөнүбүз жок. Анан неме башка айылдарга барсак флагтарыбыз көтөрүп, кууп салат бизи албагыла деп. Кыйналып атабыз биз. Анан аксионго койбойлу, биз өзүбүз, мисалы мен башка жерлерде уктум. Ынтымак болуп өздөрү мындай өзү шерал айлыбыз сүйлөшөбүз дагы. Бизге жардам кылгыла, бизге мындай аукционду кереги жок. Мындай нормальный баа коюп бергиле бизге. Мындай болот да. Мындай кичине Кудайга шүгүр деп жаккан кармайлычы. Бүгүн эле чыга калган жок да бул проблема, туурабы? Мына 10 жылдап, 15 жылдап отуруп келген айыл өкмөттөрдүн бүт бардыгынын тагдырын билебиз. Бүгүнкү күнгө чейин жер кантип сатылып келген, кимге сатылган, кандай кылышкан, аны бардыгыбыз билебиз. Бүгүн мына 2 күндүн биринде сот, 2 күндүн биринде митинг. Эмне десе жер талаш. 2 күндүн биринде бизге 20-30 киши барып атат. Мына мындай биздики мыйзамыбыз кетип атат. Мына сиздердин балдар барган үчүн анан ошол жерге проблеманы угуп биз келип атабыз. Буга чейин жеткен эмес. Мына айыл өкмөтүңөрдү алмаштырдык, алып келдик. 3 ай болду жа. Келсин, иштесин, көрсөтсүн. Мына эмки жылы кайра дагы келебиз. Кийинки жылы аукционго берилген жердин бүт бардыгынын документин текшерип кайра келебиз. Эгер ошондо аукционго кылбай, башка кылбай, бирөөлөргө берип, гезитке эле берип койдум, мына эч ким билбей ошондо иш кыла турган болсо, ошондо сурайбыз. Сиз өткөндө элдин алдында айтпадыңыз беле, мен бүт мыйзам менен алып барам. Анан өзүнүн мыйзам бузуусуна жараша жооп берет. Эми 30 жылдын ичинде Кыргызстан кандай акыбалда келген билесиздер да, туурабы, бардыгыңызда. Башка жагын айтпай эле коелучу, башка коррупциясын айтпай эле коелу. Мына Кумтөр кырылып жүрүп алды. Канча деген сөз, канча деген сот, канча деген ызы чуу менен Кыргыз иштете албайт, Кыргыздын колунан келбейт, Кыргыз талкалайт, Кыргыз жок кылат Кумтөрдү алса деп өзүбүздүн эле агаларыбыз, инилерибиз айтып жүрбөдү, какшашып. Мына бүгүн кыргыздар алып эле иштетти. Жап-жашынакай түшүп атат. Жап-жашына болуп атат. Ошо бизде телевизор көрөбүз, бар жокты билебиз. Ошо немени баягы немелерди Садыр Жапаров сүйлөп атат, арзан кылып берип атат. Бизге дагы арзан кылып берсин деп суранабыз. Бул жердин шартын мындай кылабыз. Мына аукцион боюнча аукцион өтүш керек. Себеби бардык нерсенин мыйзамдуу түрдө болгону жакшы. Болгону баасын сүйлөшөбүз. Эгерде мына Шералынын шарты бар, башка айылдардын шарты бар. Ошолордун бардыгын карап көрүп туруп, ортодо бир баа чыгарып, анан ошо эл көтөрө турган эмеге коюш керек. Биякта эле өкмөттө эле асмандын баасын коюп алып, анан силерди кыйнай берели деген эме жок. Бүт шартын анын бардыгын сүйлөшөбүз. Мына район жетекчилери турат, мына акимдин биринчи орун басары турат. Мына эми биз башка кызматтар турат. Балдарыбыз эми баш көтөрүп кичине чыкканда эле талашкандар чыгат экен, биздин жерибиз, ол жерибиз. Эже сиз мындай деп атасыз, азыр эмесе расход солярка айдоолор кымбат болуп атат, ошолордон бир аша турган кичине бир нерсе кала турган болуп белгиле деп атасыз. Биз мына карапайым калкты шарттар. Солярка кымбат, азот кымбат, айдоолор кымбат. Ошолордон крышасыга мектебибиздин тышкы көрүнүшү болсо, ошун краскалангандан көрсөңөр уяласыңар. Мен мектепте боорум ачып 4 жыл убарса болуп пол жууп бердим. Крышага чыксаңар, ар бир мындай жерге банка коюлган. Банка коюп чыкканбыз. Мектебибиз начар, жолубуз начар, краныбыз жок. Биздин эң негизги проблемабыз бар. Мына жаш балдар эми баш көтөрүп чыкканда эле жаш балдарыбыз путуга мынантип эле балта чапкандар көбөйөт. Ондойго биз жол койбойбуз эми. Ким эгип тигип бизден талашып алса дагы пышканда биз өзүбүздү билебиз, эмне кылып кетишти. Байла үстүнө кайрып. Эч ким чыкпайт, эч ким антип бутка чаппайт. Азыр эми мындай. Сарыкулут айыл өкмөтүнүн жерин Сарыкулут айылынын тургундары гана пайдаланат, айыл өкмөтүнүн тургундары. Эгер ошол жерде элдик жыйын болуп протоколго коюп, жок, биз иштетпейбиз, рахмат. Биздин жерден башка коммерциялык немелерибиз бар, башкабыз бар. Бизге ушул жердин кереги жок. Айыл өкмөт ушуну арендага башкаларга бер деген болсо, анда башка жака берилет. Анан жана антип тигинин тууган экен, мунун тууган экен, тигинин досу экен, келип 50 гектар, 60 гектардан басып алат деген түшүнүк болуш керек. Эч кимдин акысы жок, ал эле балекеттин тууганы болсо да келип башка айылдан жер алып алып анан иштеткенге. Мына Кызылордодо бирөө бериле кет арпасы мененби? Бизде мына аукциондо сиздем жаңы келдиңиз да, азыр баарын уже кыйласын текшерип коюсуз. Рахмат. Анан былтыр мына мурунку аукциондо сиз азыр ошолордун баасын билеби экенсиз, кызыгып көрдүңүз. 2018-жылы акыркы аукцион. Ошол азыр мага карап туруңуздар. 37 миңге чыккан. Эң кымбат жер. Ошо 37 миң аренда төлөп аткан барбы экен, сиз мында карап көрдүңүзбү арасында? 35 же 30 төлөп аткан азаматтар барбы экен?
Bu yağa aytып жер адис менен же өкмөт менен сүйлөшүп алып кайра сенаны түшүрүп койдубу деп атат да бу 37 миңди төлөп атабы до конца. 37-ге барган. Тартылып ошо дискке коюп коюп 37-ге барган. Бирок ошол азамат канча өкмөткө төлөп атабы төлөбөй атабы деп. Азыр мындай кылалычы, эми азыр талаада кагазы жок да булардын. Азыр айыл өкмөткө барабыз. Айыл өкмөткө барып ошол жерден мына 2018-де өткөн да акыркы 22-де бүтүп атабы? 5 жылкабы? Аукциондон эме суроо. Канчага берген? 22 мынау 22 менен бүтүп атат. Ошолордун ошо 5 жыл алгандагы жерин канча келишимде канча көрсөтүп алган? 37 миң деп атабы, 38 миң деп атабы, же 5 миңби? Анан ошолордун ар биринин төлөшүн канчадан төлөп атат квитанциясын. Аны бат эле көтөрүп чыксак болот. Бат эле карай коебуз. Былтыр 18 болгон ошо. 30га болгон, 35ге чейин болгон. Бирок эсибизде болуп калган биздин бул шору жок кантер экен. Бирок кантип атат билбейбиз азыр. Мен ошо кызыктым да басына. Кайсы картада болгонун билесизби? Жок, мен карта өзүмдүн айылдагы картаны жакшы билбейм. Ким утуп алганынчы? Жок, тааныбайм. Анан мен Жансака утуп алган жер. катышып карап ошолор кыйналып атат да. Эгер алиги оюнду бузган болсо, онда аукциондун кызыгы жок болуп калат. 5ге көтөрүп алган 1 гектар жер. Аукцион кызыгы жок болуп калат да туугандар. Байлар өзүнү көрсөтүп. Завод курулуп калды, айылдын башында турат депчи. Айылдын башында турат деп. Бул мындай ишкана курулуш керек. Ишкана курулушпаса, каяктагы тиги иш болот, каяктагы акча болот. Мына кырылып калды, баарыбыз эле экологпуз да. Чыга калып эле кырылып калды, кокуй, эки баштуу торбоктор өлдү, балдарыбыз минтип атат, анан биз 60га чыкпай эле өлүп атабыз деп атат. Кытайдын Үрүмчү шаарын интернет деген азыр бар го. Ачып алып көрүңүздөрчү. Эмне деген шаар? Түтүндөнчү жол көрүнбөйт. 5 метр жериңди көрө албайсың, ошо заводдордон чыккан жашап эле жатышат. Кытайлар деле 70-75ге чыгып. Өлүп калган жери жок да. Эгер биз ар бирибиз эле чыгып алып эле ушу мынау завод ачылбасын, бул бизге болбосун, алыс болсун дей берсек, Башка мамлекетке барып, Кытайга барып куруп атат, башкага барып куруп алып атат. Биз Кыргызстан. ошо мына бияка куруш керек. Туура айтасыз. Ошон үчүн жанагындай кирпич заводдор турат, курулуп атат деген нерсеге каршы чыкпашыбыз керек. Курулуш керек. Biz karşı çıkan yokuz. O şahide işleyenler biz cebine sularga düşüp. Kran жок, ошодан ичебиz да биз суу. Onlar işleyiversin demesinde. Көргүлө, жолдун шартын көргүлө, көпүрөнү көргүлө, берсин эмесин. Инспекциялар барсын да кызмат ар бири өзүнүн корутундусун чыгарсын. Көпүрө жарабайт десе ошол жарабайт деген чыгарсын. Оңдоп бердиң го сен. Семон мен көпүрөнүн арматуралары чыгып калган да. Азырына кирпич кирпич заводчу жардам бергендиги боюнча да айтып койдум шефке. Жана эмелерге иш чараларга жардам берип атат. Ал жак бир жагын баарына жардам берип атпайбы заводдо, туурабы? Ушул жагын да айткан да шефке. Помуштар жардам берген бар, карантиндечи. Но заводдун иштеген жакшы. Жакшы иштеген. Эми ортодо жанагындай кемчиликтер болсо, ал кемчиликти мына район бар, службалар бар, аны бар чечиле турган маселе. Анан таза сууңарга мына 10 миллион, эгер 90 гектар жерди жанагы бүтүп калды деп атабыз. Ошентип 10 миллиондон бере турган болсо, таза суу чыгат айыл-айылдарга, туурабы? Мен тозогой. Булардыкы мына 30 саатыр долбоорго 10 ай келген булардын тоштук. Кече гана немеден келди. Капитан строитель. Чералыда келди. Аким өзү Турсбек Молдобекович жазып берген, кече ответ кат келди. Ушул демек 11-ай болуп келет. Акырында эми проблемалар чечилет туугандар. Көйгөй бардыгыбызда бар. Буга чейин болуп келген көйгөйлөрдүн бардыгы эми чечилет. Өздөрүнүн фондундагы акча бөлүп келди 1 миллионга деген. Жаштардын фонду Шерал айылында. Ошол жана таза суу боюнча. Шерал айылы. Ал жерде проблема 300 метрден дагы тутуу суу чыгат экен, технический суу чыгат. Мүмкүн эмес. Садырга кирди Шералыда. Кече Кыргызстан кат келди, эми биз кайта беришибиз керек да. Каласа теосын иштеп атат экен, ошо. Анда мына бардыгыңыздар уктуңуздар да маселени. Кудай буйрса таза сууда чечилет. Чечилет. Мектептиге да жетебиз, аларга краска башка жана тамчылап аткандарына да жетебиз. 3 миллион бөлүндү. Документ 3 миллион бөлүндү. 3 миллион бөлүндү. Бөлүндү. Быйыл Кудай буйрса документи бүтсө, фундаментин баштайбыз. Мен сөзүңөрдү бөлүп койдум, капа болуп. Сары орус чыгып калыптыр. Бансада жатат экен. Жашырыш не кереги бар? Ошо
kir sularda içip жүрүп ушундай болуп атат. Балдар өзү ооруп атабыз. Эми Шералда суу адам жок, барды эле оорутсам болуп калды. Мына угуп коюңуз, мына сиз деле союздун кишиси экенсиз, союз. Чыдабай калды окшойт. Мына эже кеп ал суудан эмес. Мына биз кичинебизде арыктагы сууга чуркап баратып элечи. Арыктагы сууга жата калып майкабызды салып эле, аккан сууда арам жок, ичкен сууда ириң жок. Болду. Ичип эле чуркап кетчүбүз. Бир жериңен кесип алып, бир жериң сыйрыла турган болсо, чуркап баратып, мына ак топурактан алып эле шыбап алчубуз, кургап, каны токтосун деп. Эч нерсе болбой эле жашап келгенбиз. Эми бүгүн заман ал кирпич заводунун суусунда эмес. Продуктуларыбыз ар кайсы жактан келип атат. Ар кайсы жактан алып келип атабыз. Алар кантип жасап атат, эмне кылып жасап берип атат, бизге аны билген эч ким жок. Мына президентибиздин чырылдап атканы эмне болуп атат? Өзүбүздүн азык-түлүк коопсуздугубузду камсыз кылмайын, биздин ал четтен алганыбыз алган. Мына жерлер үчүн неге чырылдап атасыздар сиздер? Өзүңөргө кичине бир нерсе кылалы деп атасыңар да азык-түлүк, туурабы? Кылабыз эже, кылабыз. Бизде каракы жердегилер болсо жашоосу мектебини көрүп азыр көзүм күйүү алам болуп келдим. Биз Шерал мектеп болсо немеден эле мен союз малда мына пакта заводда иштегенмин. Ошо жерде мен ишканамдан пакта заводдон пакта терген келгенде ушу шипаң эле бир самтыраган шипаң экен. Кийин эле пешенем болуп келип калсам эле ошо мектеп болуп калыптыр. Кудай буйруса эже, сиздерге дагы жаңы мектеп түшөт. Айтып койчу. Өкмөттө иштегенге канча жыл болду. Эми өлүп кетишибизге эле сал калды. Өмүрүбүз азайып, өлгөндө окуйбуз. 10 күндө бүтүрдүк, сүргөн баштадык. 15 күндө баштадык. Быйыл күзгө чейин баштайбыз. көйгөйлүү маселелерибиз бар да, ошону айтып калсак, Омуртек районунун акимдери бардыгы бар экен. Мен Кашкарстагы айыл өкмөтүндө жашайм менчи. Анан Нариман айыл өкмөтүнүн Кашкарстагы айыл өкмөтү жолдун үстү Нариман, асты Кашкарстак болуп түшкөндө кайра баштаган айылдачы. Бизде агым суу маселеси өтө көйгөйлүү маселе болуп атат да. Агым суу маселе. Отсадыр Кайрагачта. Агым суу вообще жок, сууга. Бирок жерлерге сулуу катар беребиз алектичи. Канча жылдан бери сулуу катар беребиз. Ошол жерде. Жок, Кайрагачта. Нариман Кашкарстагы эки айыл өкмөттүкү бар. Анан неме болду? Биз Марат Баратович деген бар экен. Оостун начальник САС Оосто иштейт экен да. Ал кишини чакырдык биз. Кайракыбыз 500 гектардай 60 экен. Ооба 500 гектарда жер бар, ошол Курбан Кара менен Сарболот. Мынау делолор кечеги мыналар Шераликтер айдалган жерде 240 гектар дело бар. Бул азыркы балдар. Азыркы балдардыкы. Чейран жаштар. Бул кереги жок. Барды карабайсыз. Мыналар мурункулар. Мыналар мурунку компьютер жок болду, колдо жазып. Биз болду эле иштеп келатабыз. Мыналар полный мен ушул книгаларым. Мына төккөндөрү бар, карызы бар, жогу жок. Манеке. Мен келгенге чейин иштеген болгон эмес, мен ушулардын бардыгын өзүмүн чыгармачылыгымды эле кылганмын, мамлекеттин эмесинде болгон эмес. Манеке. Мына ушулар бар жок ошол. Мына бул бүтүн банка Базарны чакырчы. Чирадис биге. Мен арендага иш алып барам. Арендатор бухгалтер. Колтун жерлерин өзүм. Ошолор манеке. Барды төккөндөр ушун ичинде бар, китенселер манеке. 2020 чейин. 20-дан баштап, мен 2020 келген. Жаңа айга качты. Келер. 2020 чейин долборлук Долборлук 2020-га чейинки келишимдер канча акча төлөнгөн жанагылар. Муну арендаларды. 2010-дон 2020-га чейинкини көтөргүлөчү. 2010-га чейин билбейм, иштеген эмес. 2010-дон бери келишим. 2010-дон бери жагын тапчы, 20-га чейин. Менде жок да бул китенси бар. Бизде архива болгон эмес экен да. Жок, арендадан канча түштү? Мен 20-га келгем да, менде 20-лердин бардыгы бар да.
20'dan başta buna tak geldi. Siz kaç yıl geldinizler? Ben de şu 19'da geliyorum. 19 tuğan. Bağa çeyin başka arenda buğaltırlı da şu özdörü kılışatlı bardı. Önce buğaltırı da vakit dokument oldu. Bağa çeyin. Kaçça diyeceğiz degen arenda buğaltırlı. Yılda oturup tıpkı şeyleri yazmışlar falan. Yakıp kopya kılıp falan. Birinci kopyası yemesine getirdi. Degelerinde. Ama yani biz dogovorlarni hükümet bundan caz dese cazavız da buna caz verdik. Kim töküp kelesiz buna? Ben özüm töküm. Töküp oldu. Ha, özüm töküp kelem. Hocam hazır bolğan dogorum var uşul eкен, tamam? Niyal boyunca uşul eкен. Niyal boyunca uşul. Hemen qanaqay aylöpün qanaqay? Buna yaz eşki çıkıp tas keldi. 18 gektar. 18 gektar, 12 gektar östürüyor. Okşayıra şu okşayı. Okşayı yok mu? Okşu var az buna üstünde bayağı. Az onun üstünde okşuyor bayağı okşu. Çantı malumatı raktamdan. Общий мына берилген жер немesi qancha gektar? Kelişim boyunca. Niye olursa? Niye olmaz? Gelişim boyunca uşul, buna uşuların cıytıklar bir yerine çağır koy buna bayağı. Cıytığı bana. Bayağı. Cıytık uşul. Bayağı yaparlar. Bir yerde cayıp payıt öyle bölünmez. Şu Arada katarında da belli şöyle. Kaç gektar cayıntı kendine biliyor. Protokolları yok ama onda öyleyse. Yok onda öyleyse. Auksun bulman emez de Turan. Kaç gektar cayıntı kendinden bilelim. Yok onu ben yer boyunca bilmem. Tolga'nın dokument boyunca, dağorgan boyunca bilmem. Tolga gelgen kalacak. Protokol bulgun mu saksakal? Ha. Protokol bulgun. Protokolları ben opşum ben gelgenden beri protokol yok. Bolgan biz. Ben buların bolğan protokol. He, jönele ozeki gana şunda olup dağor tüzülüp gelgen. 18 gektar. Konturda yoktu. Ben şu boyunca emek alacağım. Kontur yok. Kayra alıp turup buna berge 2K dep koyup otur. Ana buna. 14'ke 2'ni koşup turup 16K dep berip koyup otur. Eski işletken boyunca alat dersin. Ha, şundayız da ben gelip çok günler boyunca alalım. Kelişim 2035'ge çeyip tüzgün ayrında bu cer sağlığı men sotsum tuğup koygun. Bu qaysı kontur emlendigi qaysı bedeni to'g'ri eshitigi yo'q. Qanday yer ekan belli. Mana qayra 18 deb yozib qo'ygan. Misol 14 ga 2 ni qo'shib turib 16 ga deb berib qo'yib o'tadi qayradag'ichi. Bu o'yinda ko'rish. Kim qalagan jasayvergan. Hazır bunun büt bardığın alaslardağı jokko çıkarasızlar. Büt bunu gelişinde büt bu nizakon gelişim. Nizakon neyme büt bardığı. Jokko çıkarıp durup жерди taktağına. Kançası kayraqı jer, kançası jayıt. Bunu latçot. Şunun üstünde hazır işte atarız. Kançası jayıt, kançası kayraqı jer. Eğer jayıt bolup aydalıp ketken jer bolsa, aydalıp atpayбы жана jayıt berip atpайсыңар булай кылып. Теги кээ жерлерден ошол канча гектар кеткен. Ошонун эсебинен районго жазгыладагы комиссияга салып туруп, ошол жана айдалган жерлерди кайрак жерге киргиз керек. Категориясын өзгөртүп трансформация. Ичинен эле. Дагы ичкеле өкмөткө барбайт эч жака барат. Ичинен. Кайракыдан кайракка өткөрөсүң. Жана айдалып калган жерлерди деп атат. Силер уруксат берип айдалган жерлерди кайра өткөрүп бересиңер. Анан ошонун жалпы эмесин чыгарсаңар, канча гектар мыйамындагы жер чыгат. Анан ошонун ар бирин кандай кылып өткөзөбүз жана жаштарга мисалы жанагы жерге төгүлгөн шагыл эме элестеткиле ошол жака апарып шагылды төгүп жана анча иш кылган. Көчөлөргө шагыл төгүп атабыз деп атат, күрөштү өткөрүп атат, жаштар өздөрүнчө суу чыгарабыз деп атат, туурабы? Мен таң калгам келип, ошол алдын жаштарына акта акча миллионер берип турабы депчи, мынча акчаны каяктан таап отуруп. Фонд. Көрсө бүт эле тамак маңдайт элек экен. Ээн талагы бар иштешип кайра келип аны фондко салып башка элге жардам берип атат экен, туурабы? Чыгаргыладагы азыр ошолорго жерлердин эмесин чыгарып берген, аукцион өткөзөлү мыйзамда. Ага жөн барып келип өзү кыйын адам. Чыгып менин баардыгы жөн оюнчук эмес да. Анан бүт мыйзамдаштырып, сонун кылып эмеге коюлуктады. Анан жерлерге бөлүп берели балдар. Пусть фонд иштетсин, айыл өкмөткө канча пайдасы түшөт, силер башка жумуштарга канча пайдасы түшөт, ошонун жыйынтыгын чыгаралы. Анан ар бир түзүлгөн келишимди эмеден государство өткөрүп, убактылуу эмени жасатып берет. Көрүктү. 5 жылга, 8 жылга, 10 жылга жасатып берет. Мына могу жылга чейин ушулардын эмесине болот. И башка жерлерде да сулуу жерлердин истин бүт бардыгын анализдеп эмеге чыгарылды. Буга чейинки жанагы сен көр тайкемге бердим, бөлөмө бердим, тууганыма бердим деген мынданар болбош керек.
Раз сиз келдиңиз отурдуңузбу, жоопкерчилик сизде. Burada айыл өкмөттүн кылган кылыктары, башка алган акчалары боюнча андан өзүнчө эмелер сүйлөшөбүз. Азыркылардын бүт бардыгына мындан ары жооп бере турган сиз. Азыр бир жерден бир нерсе чыкса, сизге айтыла берет, жетекчи катары. Ошон үчүн анализ кылып, кандай жана айтып атпайсызбы, канча бир жерлерден эмелер чыгып атат, ашык жер, акчалар, башкалар эмелер чыгып. Телефондордо болуп да, нечеге бул жактан кирип деген. Чыгып, эгер тигиндей мындай ал эле бул эле деп коркутуп аткандар болсо айткыла. Эч мындай коркуп, үркүп отура турган эч нерсе жок. Тигил айтып атат, бул айтып атат, айткыла, бизге жеткиргилечи, мына бул айтып атат, тигинин жерин карап кой, мына ашык жери бар эле, ошол документ жасап берип кой деп атат деп айткыла. Анда ачыкка алып чыгып алып сүйлөшөбүз. Ошол эле баратам болуп калдык уже. Антпесе болбойт. Азыр эми биз бири-бирибизди карапайым эл мунун эмне кылып атат, мунун эмне деген уже баштап. Анан тууган, тигинин тууганы, мунун тууганы деп отура бере турганда жок. Эртең кайра эле таяктын учу келип сизге тиет да. Башка эч кимге тийбейт. Муну жеп атат, мурдагыңар деле жеген, мунуңар деле жейт деген сөздү айтып атат. Шериктеш болуп калат. Ошол. Анан жыйынтыгын чыгаралы да, эгер ошончолук эле метод болсо ачык алып чыгалы туурабы? Мына бул үчүн суралып атат, тигин үчүн суралып атат деп эле ачык айтып туруп элге ортого салалы. Эги буга жашырын келе берген болсок, мындан ары деле анда жыйынтык чыкпайт эч нерсе. Чырылдаган элдин чырылдаган, азыр эл кадимкидей ойгонду. Уже өздөрүнүн эмесин түшүнө баштады. Мындай кылса болот экен, мындай кылса болот экен деп. Эми бай илгерки болуп келген нерсенин бүт бардыгын токтотуп эле, муну эми жөн эле билет да, эртең бир жерден текшерип келе турган болсочу, бул эмне деген документ дейт. Кантип иштеп атсаңар, кантип ушуну менен берип атасыңар деген эме болот. Бүт айыл өкмөттөрдүн бир сыйра инвентаризация кылышкан керек болот. Ар бир келишимдер боюнчачы, ар бирин карап көрүп, папкаларын көрүп, келишим кантип түзүлгөн, барбы каттоодо, жокпу, ким канча көбөлүк алган. Мисалы Сарыколотто болгон нерсе жалгыз эле ушул жерде болду деп айта албайбыз. Мына жерде толтура ар бир айыл өкмөттө бар да, азырчы ушинтип жеңичинен уруп коюп, айыл өкмөт өзү эле билген, ошо менен отура берген бүт бар. Бүт айыл өкмөттөн чыгат мына маселечи. Бул бир жерде эле көрүнүш болуп атат. Азыр бардыгын бүт айыл өкмөттөрдө инвентаризация кылдырып алдырып, полный делалар. Эгер ошондой жерлер арендага берилсе, кайрадан инвентаризация кылып туруп, аукцион өткөрүп, мыйзамдуу түрдө бардыгын берем. Ошондой башыбыз оорубайт да, тынч болобуз. Эртең бирөө айтса дагы, мына кагаздын баарын алып чыгабыз. Мына мындай болгон депчи. Элге ачык эле айтып коюңуз. Анан мына айыл өкмөттүн кире беришине ийилип коюңуз бюджет. Сарыколот айыл өкмөтүнүн бюджети. Мына киреше, мына чыгаша. Жалпы бюджеттин суммасы ушул. Биз мынунча киреше кыла алабыз, бул дотациядан алабыз. Ошол каяка кетет? Бул буга. Келсине бул бюджет жашыруун деле нерсе эмес да. Элдер ойлоп атат да, мисалы 16 миллион болсо, жырга эле чөнтөккө салып атат деген сөз ошондон чыгат. Любой киши келип көрсө, мына бюджет буяка кетет экен, буяка кетет экен. Биз мынчаны карыз алат экенбиз, не то что өзүбүз жеп албайт экенбиз десе, эл да түшүнө баштайт. Мындай экен, кой буягына жардам берели деген нерселер чыгат. Жашырган сайын элде бүдөмүгөй пайда боло берет да, жашырган сайын жеп атат экен дейт. Муну бүт тактагыла. Раз сиз өзүңүз жоопкерчиликти алып келдиңизби, иштеп атасызбы, жооп бере турган сиз болосуз. Жок, мурдагылар мынтип коюптур, анан мен тиги деп шылтый турган эме жок. Себеби мындан аркысында сиз жоопкерчиликти моюнга алып туруп келип отурдуңуз. Анан монтип кагаз түзүп, монтип алып жүрүш бүгүн 20-жылында бул уят нерсе. Анда сүйлөштүк азыр. Мен биз уже 3 болуп калды. Мен 4-9 келиштик. Болжам, дайдамнак айтып коюп, жер өтүп кетти го, Сарай айыл өкмөтүнө. Биз иштеттик жер. Жок, оны азыр карадык. Неме менен накладка болуп калган экен. Карта менен кыртык салыштырып аны өзү чечебиз. Ака чечелбей койдуңар. Алин алып койдук. Олмас качап жүрүп, али Сарай айыл өкмөтү. Алып бешикте. Умар үчүнөн алды. Сарай менен Сарыколоттун ортосунда талаш жер бар. Барып сарайдыгы болуп чыккан ал жер 24 гектар. Биз базабы? Сарай алмадым жер. Ол бина жерсе биздики деп коебуз, Сарыколоттуку. Мына Зайнамбек айтып койчу го. Ошону талашып гектарга будай эгип айдоос менен алдырып койдук да. Ошону берип коюшту. Ошон үчүн азыр эми бул жерде эмес, на место барып туруп. Кандай болсо, бул жердин баласы турат. На место барсам, мына киши сиз кайсы айрып атасыз, сиз келгенсиз го? Жок, азыр бул киши билген эмес, картасы жок го. На место барып, ал гипрозема турат. Сиз чечкенсиз го? Шампан үстүнө будай эгип. Сиз чечкенсиз го? Силерге карабайт экен деген сан болду. Жайыттын картасы боюнча ал жер Сарай айыл өкмөтүнүн жайыт жери. Ал сиздердин мурдагы жайытыңыздар адашып, спецхоздун картасы менен сиздерге берип жүргөн. Ал спецхоздун картасы азыр иштеби? 2009 жылы. Ака ошол жерде иштеткенде Сарыколотко налог төлөп жүрдүк. Жокпай мурунтан. Сарыколоттун жери. Суроого жооп берип коюн да. 2009 жылы айыл өкмөттөргө түзүлгөн карта бар. Жайыт комитеттеринен. Ал баардык
тиешелүү мекемелер менен согласовать этилген, ошол эле Сары Колот менен, ошол эле Отчадыр менен, ошол жердеги карта боюнча алар сиздердин жериңиздер менен сарайдын жайыт жери болуп өтүптүр. Карта боюнча ошондой, биз эми карта боюнча иштейбиз. Картадан чыгып кете албайбыз. Аксакал Депоземдечи. Бардык жерге. Депоземдин өкүлдөрү келишкен. Кайсыга карайт? Сарайга келгенби? Биздин эң акыркы менин уккан маалыматым боюнча Сарайга. Бул боюнча анда өзүнчө дагы эме кылабыз. Өзүнчө териштиребиз ал жерди. Жана 18 гектар боюнча кийинки жанагы талаш болуп атат, кардемесин алып койду деген каттоодо жок турабы? Жок, көлүк ала деген. Көлүк алып элек жөн эле каттатып койду. Алар кимге карайт ошол 18 гектар? Кайсы жер? Бизге карайт, Сарбот карайт. Жана алды деген киши. Сөз айтат. Кыздордога карайт эле. Баягы Кататал. Жарамбы? Жарам. Кататалды айлык мөтө карайт, биздин айлык мөтөгө карабыз. Ошо алгыла 18 гектарды да. Ошол жерди биз айдаттык эле да, айдаткан үстө ол эги болгон да. 18 гектар да алгыла кайра. Келишимдерди жана общий келишимдерди бузат. Жанагы силер бери жака айдап аткан жерлерде мына келишим мына жерде турат. Бул келишим эмес, жөн эле даратканага апара турган кагаз. Бүт бардыгы. Жөн эле колго жазылып. Биз бара договордогу жердин бир 50 гектардай жерин иштетпедик эле, бирок ошо кетти, өздөрү иштешти. Жок, аласыңар, мынакей полностью азыр канча убакыт керек тактап чыкканыңарга мыйзам эмес. Миялын башты бүтүп калдык. Миялына канча убакытта жыйынтыгын чыгарасыңар? Бир жуманын ичинде. Бир жумада чыгара албайсың, Точно айткыла. Ана бир жумадан дагы эметип жүрүп. Миялын өзүң болсо бүтөбүз да. Октябрда бүтпөйсүң бир жумада. Мына сентябрь айы башталды, туурабы? Давайте сентябрь полный бир ай бүтүргүлө жыйынтыгын миялына чыгарасыңар. Канча гектар общий чыкты? Канча келишимди жокко чыгардыңар? Ошонун ичинен канчасы жайыт жерден кошулуп айдагансыңар? И канчасы кайракы жер? Ошону чыгаргыла, анан жана канча жерден жайыт жер болсо комиссия кылып туруп, карап туруп өткөрүп бериңер. Айнереке, ол жердин чек картасы жок эле, билсең жок эле. Биз өзүбүз билебиз. Кайер Сарбот карашынан бир каш жерден бери билебиз. Өзүбүзчү. Кайсы жер? Ошо миялында. Силер билгениңер менен айырдан. Сен билгениң башка, азыр кагаз сүйлөгөн zaman. Мына эми силер билген нерсе ушул болуп атпайбы? Эмне десек, келишимди көрсөтүп силерге мына мен келишимим бар десе коркуп отурбайсыңар. Келишим бар экен. Келишим жөн эле жумакан бар. Ошондой эле болду. Ошону кагаз жүзүндө мыйзамдаштырып алалы. Бүт мыйзамдаштырып эртең алып аласыңардан тынчыраак эмнеңерди айдайсыңар. Эртең ким келип үстүнө айдап салат, ким келип Деле иш козготуп камап жүрөт эле, койдоп атабыз. Ошо айтып атат, коркуткан башкалардын бардыгын айтып атабыз. Айыл өкмөткө да чыгып атат экен. Коркуткан тигилардын бардыгын айткылачы. Жазгыламы, арыз жазгыла, кайрылгыла бизге. Мына мондай монтип коркутуп атат. Мындай кылып атат. Көрсүн, козготуп көрсүн, жазсын аларда. Айыл өкмөттөн барганда бизди эшитип аласың. Бизди кошуп аласың. Ушул жерге да. Ал жака баруунун кереги жок, бүт кагаздар турат. Ошо комиссия түзүлгөн. Буйрук менен комиссия. Мына эркин бар, көчө бар. Чыгарбай, айыл башына. Мындай кылалы. Төрагасы эркин. Мындай кылалы. Мындай кылалы. Миялы боюнча иштеп аткан комиссияга коомчулуктун өкүлдөрүнөн булардан 2 кишини кошуп. Комиссиянын курамына кошуп, эч кандай жашырбай этпей эле жанында алып жүрсүн комиссия. Булардын дагы подписи турсун. Ошо биз көрдүк эме болду. Эртеңки күнү башка макулдук кылып туруп, макулдашуу менен деп туруп киргизгиле эле комиссияга. Эми коомчулуктун атынан алып мыйзам бузуу эмес. 4 адам киргизгиле. 4 адам, а? Анан ошонун жыйынтыгында бүт аягында анда сентябрды эме кылабыз дагы, бир канча бир 1-октябрь, 2-октябрларда полный ушул боюнча чогулады. Документально бүтүп, ар бирин өткөзүп, бүт мыйзамдуу кылып бүткөнгө жетишет, турабы? Бир ай. Тактаган бир ай жетет. Калган жанагы берки жалпы жерлер боюнча канча убакытта бүтөсүң? Башка участоктор боюнча. Бул полный неме кылып, октябрдын аяктарына неме кылган да. Бул жактарын дагы 315 гектар. Чыгып эметкен. Октябрдын аягы болсо, ноябрда толук бүтөсү бар. Анда давайте октябрдын башында миялы боюнча отурабыз, ноябрдын башында жанагы общий сугат жер, башка Сары Колоттун жалпы жери боюнча отурабыз. Сүйлөштүкпү? Давайте бүтүргүлө. Мына кагаздардын бүт бардыгын бир кылып мыйзамдаштырып эмесин алып келип, ээлер бардыгына уведомление бергиле. Болду, келишимиңер бузулду. Бир жактуу эч кандай эме жок. Келишим жокко чыкты. Эсебин чыгаргыла. Ондон кийин 2010-жылдан 22-жылга чейинки түшкөндөрдүн бүт эсебин чыгаргыла. Канча акча түштү. Ошону арендага берүү жыйынтыгын чыгаралы. Тиги ноябрда жана жалпы сугат жерлер боюнча аны да жыйынтыгын чыгаргыла. Одан муруксу калып кетеби? Кайсы? 2010-дон бери. 2010-дон бери берилет экен негизи. Илгертен иштеп жүргөн берерде.
Эми ошону эле тактап алайлычы, эки миңдин берагын тактасак так. Эки миңде ондон белки баягы кагазды иштетип жүргөн жерин тактап алалы. Ошондо жыйынтыгы чыгат. Канча акча түшкөн, канча акча төлөп жүргөндөрү боюнча. Хорошо? Азыр эми мынакей буйруса октябрь 1 ай убакыт сурап атышат, сентябрь полный миялын эсептеп чыгышат, бүт. Толук жана келишимдердин бүт бардыгын азыр көрдүк. Ал жөн эле келишим эмес, жөн кагаз кол менен жазып алып. Бүт бардыгын жокко чыгарат, юристтери уведомление берет, ар бир келишим түзгөн эмеге болду, келишимиң бузулду мындан ары. Айыл өкмөт силер менен келишимди бир тараптуу бузат. Себеби мынау мыйзамсыз иш-аракеттерге байланыштуу эле бересиңер деп. Анан жылдын октябрдын башында биз келсек, жыйынтыгын чыгарабыз дагы. Анан канча жер тиги жерде. Жайыты канча жер, кайракысы канча жер, ошонун баарын чыгарып туруп, анан иштетүү жөнүндө уже сүйлөшөбүз калган. Кантип иштетесиңер, кандай кылып эме кыласыңар, макулбу? Эгер жана общий жерди иштетип атабыз деп атсаңарбы, бизге берилсе, анын арендасын баасын, башканын бардыгын чогуу отуруп сүйлөшөбүз да бир келишимге келебиз. Ал келишимдердин баары жокко чыгат, жана коркутуп, үркүтүп, үстүңөрдөн келип аткандардын бардыгын айтып коелу.